27 июнга карата 43 медицина кызматкери коронавирус илдетине чалдыккан аныкталды. Бүгүн брифингде берилген маалыматка караганда алардын басымдуу бөлүгү Борбор калаадан, Бишкек шаарында 19, Чүй облусунда 7, Ош шаарында 7, Ош облусунда 3, Нарын облусунда 2, Баткен облусунда 1, Ысык Көл облусунда 4 медицина кызматкери вируска кабылган. Ал эми акыркы суткада 11 медицина кызматкери ооруканалардан айыгып чыкты. Жалпы өлкөдө COVID-19 илдетине 712 медициналык кызматкер чалдыккан, 414 медкызматкер айыгып ооруканадан чыккан, 2 дарыгер коронавирус жуктуруп алгандан кийин көз жумган. Бишкек шаарында тез жардам кызматына кайрылгандар абдан көп болуп, тейлөөгө жетишпей жатышат. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев брифинг учурунда билдирди. Анын айтымында учурда Борбор калада тез жардам кызматынын 33 тобу иштеп жатат. Кечээ кечинде эле 146 чалуу болду. Бүгүн эртең менен дагы 400 киши чалды. Тез жардам кызматы жетишпей жатат, деди Каратаев. Бүгүнкү күнгө карата коронавирус илдетинин Ош шаарында 94, облуста 39 жаңы учур катталды. Ооруга чалдыккандардын көптүгү жагынан Ош өлкөдө 2-чи орунда экенин саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев билдирди. Ош шаардык санитардык эпидемиологиялык борборунун дарыгери Өмүрзак Мамарасулов COVID-19 жуктуруп алган жаңы учурлардын дээрлик бары Паленашта болгондордун арасынан аныкталып жатканын маалымдады. Коронавируска шектүү жарандар ПЦР анализ тапшырып, терс чыкса өзүнүн аймагындагы дарыгерлердин көзүмөлүндө турушат. Бирок кайталап алынган анализден илдет аныкталып калууда. Коронавирусту жуктуруп алгандардын тең жарымы мекеме ишканалардын кызматкерлери. Алардын арасынан Ош шаарынын мэриясынын аппаратындагы дагы 4 кызматкер вирус жуктуруп алганы аныкталды. Президенттин аппаратынын дагы 9 кызматкеринен коронавирус инфекциясы тастыкталды. Бул тууралуу президенттин аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү билдирди. Жакында эле Кыргыз Республикасынын президенттин аппаратына 8 кызматкеринен коронавирус инфекциясы аныкталгандан кийин бардык кызматкерлер илдетке карата анализ тапшырышкан. Алардын жыйынтыгы боюнча дагы 9 кызматкерден, анын ичинде аппарат жетекчиси Досалы Эсеналиевдин дагы коронавирус инфекциясы бар экени тастыкталды. Бүгүнкү күндө президенттик аппараттын илдетке чалдыккан кызматкерлеринин жалпы саны 17-ге жетти. Өзбекстанда COVID-19 коронавирустук инфекциясын жуктургандардын саны 7490 адамга жетти. Бул тууралуу өлкөнүн саламаттык сактоо министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, өлкөдө сутка ичинде коронавирусту жуктурган 262 учур катталган. Ал эми 151 бейтап илдеттен айыгып ооруканадан чыгарылды. Мамлекеттик сатып алууларды ишке ашырууда жергиликтүү компанияларга артыкчылык берилет. Бул премьер-министр Кубатбек Бороновдун пикиринде. Жергиликтүү товар өндүрүүчүлөрдү колдоого карай багытталган кадам болуп саналат, деп билдирет өкмөттүн басма сөз кызматы. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик сатып алуулар жөнүндө мыйзамына киргизилген акыркы өзгөртүүлөр атамекендик өндүрүүчүлөр үчүн көбүрөөк мүмкүндүк ачууга шарт түзөт. Көптөгөн товарлар жана тейлөөлөр чет өлкөдөн тапшырык аркылуу алынбастан биздин өлкөдө сатылып алынат. Мурда парламенттик сатып алууларды ишке ашырууда импорттук товарлардын көлөмү көп болгон. Учурда жергиликтүү өндүрүүчүлөр утушка ээ болушмакчы, деп белгиледи Кубатбек Боронов. Анкара соту 2016 жылкы аскердик төңкөрүшкө айыпталган 121 адамды өмүр бою абакка кести. Бул тууралуу мамлекеттик Анадолу агенттиги кабарлады. Өкүм кылынгандардын ичинен 86 адам конституцияны бузууга аракет кылганы үчүн өмүр бою катаал режимдеги камерага камалышат. Кесилген адамдардын баары 2016 жылы июлда Анкарадагы жандармерияны штабына кол салган, деп айыпталгандар. Булардын ичинде полковник атайылап өлтүрүү беренеси менен айыпталган. Ага полициянын антитеррордук бөлүмүнүн командирин сакчысы менен чогуу өлтүргө буйрук берген, деп айып тагылган. Оор жараталган командир аман калган, жан сакчысы каза болгон. Ушту менен 2016 жылкы аскердик төңкөрүшкө айыпталып өмүр бою эркинен ажыратылгандардын саны 1934 адамга жеткен. Бийликти күч менен басып алууга аракет кылган деген айып менен камакка алынган Жогорку Кеңештин экс-депутаты Канбек Осмоналиев үй камагына чыкты. Бул маалыматты анын жактоочусу Шарабиден Токтосунов билдирди. Анын айтымында Бишкектин 1 май райондук сотунун чечими менен Канбек Осмоналиев ден соолугуна байланыштуу кечээ үй камагына чыгарылган. Адвокат ошондой эле азыр Осмоналиев дарыгерлердин көзөмөлүндө үй карантинде экенин кошумчалады.
Бүгүн 27 июнь күнү Москвадан Ошко 326 кыргызстандык жаран, анын ичинде 41 кичинекей балдар алынып келинди. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлиги билдирди. Кыргызстандык жарандар Аэрофлот авиакомпаниясынын учагы менен учуп келген. Маданият жана саламат сактоо боюнча комитеттин чечими экинчи окууда кабыл алынсын. Добушка коем, добуш бериңиздер. Анын акысы жок да, ал ошону карап тура турган, кайра эле келебиз деп эле алдын өстө чаап атпайбы? Булар келсе анда мамлекет өлдү да, эл шоргайнаган кеси да. 6-чы чакырылыштын төрагасы Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин регламенти жөнүндө мыйзамды сактоо дегенди унутуп калган өңдөнөт. Жыйынга катышкан депутаттардын келбеген эл өкүлдөрүнүн ордуна добуш берип жатканын көрүп, унчукпай отурат. Ал эми азыркы депутаттарды Гиннес рекордтор китебине киргизсе болчудай. Себеби бир күндө 40га жакын мыйзам долбоорун талкуулабастан дүңгүнөн өткөрүп жатканы коомчулуктун кыжырын келтирүүдө. Эл эмне деп айтса, ошонун пикирин, оюн ишке ашырганбыз. Ошон үчүн легендар деген ат коюшкан. Эл калыс экен, деме азыр булар эмне деп айтсак болот? Эми сөз таба албайсың. Бул эми жана кечээ күнкү пачкалап мыйзамдарды бир күн ичинде кабыл алып атканы оңшо отуралы 15-ши. Бул эми жоопкерчиликтин жеткен жери да. Ушундай дагы үлгү көрсөтөбүз жогорку депутаттар. Ой, жогорку депутаттар күзгү болуш керек да, коомдун, элдин күзгүсү болуш керек. Мындай ири бир күзгүбүзгө кереги жок да. Ал эми төрага Дастан Жумабеков регламент депутаттардан жеке добуш берүүнү талап кылаарын 84-чү статьянын 3-чү бөлүгү жана башка депутатка добуш берүү укугун өткөрүп берүүгө тыюу салаарын билип туруп, толук аракетсиздикти көрсөтүп, ошону менен мыйзамды одоно бузууга жол ачып жатканын юристтер айтышууда. А у одного депутата 10 голосов деген жок да. Это уже нарушает регламент ТОР, конечно. Аны мыйзамды бузуу. Булар баягы боло берет турмушта, особенно Кыргызда деп жасашып атпайбы? Это агония нынешнего парламента, агония болот да, азыркы булар кетип атканда лоббилери бар өздөрүнүн. Лоббируют они. Өздөрүнө керектүү мыйзамдарды ошонуп шашылыш өткөзүп атышат. Өкмөттүк эмес уюмдардын өкүлдөрү төрага мыйзамсыз иш аракеттерди жасап, элдин жана депутаттардын ишенимин кетирип жатканын айтышууда. Төраганын иш алып баруусун укук коргоо органдары карашы керек дешет. Төраганын ыйгарым укугу жогорку кеңештин ишин мыйзамдуу түрдө уюштуруп жана аны алып баруу бул жогорку төраганын негизги милдети. Ушул жагынан төрага кылып аткан кыймылы жана башка жагынан алганда кыймылсыздык болуп атат да, эчтеке кыймыл көрбөй атат. А кылып аткан кыймылдары кечээки мисалы жыйындагы кылып аткан кыймылдардын баары бунун баары кылмыш. Маселен, легендарлуу парламенттин тушунда жыйынга 20 депутаттын келбей калганы сейрек көрүнүш болчу. Ошондо дагы ар бири жүйөлүү себеп менен болчу. Кворум бар деген күндөрү депутаттардын 80-90% парламентте отурчу. Мыйзам жарым жылдан бир жылга чейин талкууланып, анан кабыл алынган. Азыр төрага жоопкерчиликти сезбей калды, дейт Жамина Кемалиев. Эгерде эл келбей калса, жыйнашты ачпай коюш керек. Эмне үчүн 15 киши менен тиги жогорку кеңештин жыйынын ачып атат да, анан кийин элге көрсөтпөй бир баягы бир депутат мактанып атат. Ой, булар ит болуп 10 кишиге добуш берет, мен 3 эле кишиге добуш берчүмүн. Жок, парламент ичинде бир кишиге да добуш бере алчумуз, акыбыз жок болсо. Бул адамдын укугун тебелеген деген сөз болчу. Буга оюбуз да келчүмүз, акылга да сыйбаган иш деп. Булар туруп алып басып сүтүп аткандыгы бул өзү жетти да. Мыйзам чыгаргандар мыйзамды тебелеп өтө берсе болобу же парламенттегилер эл менен эсептешкиси келбейби? Айтор, айрым депутаттар башка бирөөнүн ордуна добуш бергенин сыймык катары көрүшөт. Көптөн бери ушундай добуш берем. Мен сиз канча депутатка добуш бересиз? Мен башында ушу жарымына чейин жетчү элем да. Анан азыр эми үчөөнө же кээде экөөнө келбей калса үчөөнө берем, келсе экөөнө берем да. Ну бирок ушул толук отурганыбыз ушул жердеги төртөөбүздүк эле. Бир айда бир 10% болушу мүмкүн да. Бир депутаттын башка депутаттар үчүн жооп беришин жана аны түшүндүрсө болот. Эм үчүн жарандар үй бүлөсү үчүн жооп берилбейт. Добуш берилбейт. А эм үчүн депутаттар мыйзам чыгарууда бири үчүн бири жооп берет. Болбойт. Бузулат. Укук бузулат. Подтасовка фактов.
подложный голосование болот. Подложный голосование болот. Негизи парламентти шайлаган эл, бирок 5 жылдан бери 6-чы чакырылыштын депутаттарына жарытарлуу пикир айтылган жок. Алардын ишмердигине 2 деген баа койсо болчудай. Жалангана сын пикирден арылбаган парламенттегилер болбой эле, буйурса дагы депутат болобуз деп трибунадан ачык сүйлөп жатышат. Ал эми коомчулук мындай депутаттар парламентке кайрадан келбес үчүн шайлоодо татыктуусуна добуш беришсе дешет. Айжигит Матраимов, Азиз Амарбеков, 7-канал, Бишкек.